Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен. Ушул Kia K5 сатылууда 2019 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, заводской газ. Баасын башында да айта кетели. $13,200. Кореядан жаңы эле алып келинген, 10 күн боло элек. Так. Аркасынан санарлары бар, дөңгөлөктөрү ушундай өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде. Камера бар. Дөңгөлөктөрү ошо 4 тең жайкы, протекторлары жакшы абалда. Күзгүлөрүндө повторитель поворота. Комплектация да жакшы унада. Мындай туманниктер, линзовый. Рестайлинг ой. Рестайлингте мындай решетка радиатора ушундай болот. Жана мындай дыхоолор дагы ушундай сүрөттө. Салон көрсөтөйүн. Отургучу электро мындай жылдыргычтарда. Электро күзгүлөр жыйылуу баскычы менен кошо, мультируль, антизанос. Айдоочунун отургучунда 3 позицияда жылытуу жана желдетүү бар. Заводской монитор навигациясы менен. Чыкканак тирегичи, кожа. Кожасы деле көбүнчөсү отургучтарды айдоочу тарапта жабыркайт. Мында дагы көрүп атасыздар, жакшы эле абалда. Үчтү поликтерде айтмакчы. Ортоңку жүргүнчүдө подголовник каралган. Салону таза. Мына заводской газ, газ жабдыгы дагы 5-чи муундагы, 5-чи муун. Бул өзүн баякы коопсуздук жагынан да жакшы каралган, анан кийин дагы үнөмдүү да болот. Запаскасы мынакей толуккандуу, анан мынакей органайзерде ошол домкрат, керектүү каражаттар бар. Мынакей герметиктери дагы заводской болуп турат. Казанында деформация болгон жерлер жок. Анан кийин мындай толчосу да бар экен, жакшы. Мына моторун отсек жакты дагы көрсөтөлү. Бул жакта мынакей таптаза. Ланжеронун оң жагы бүтүн, сол жагы дагы бүтүн. Чашкалары заводской герметикте. Болттору дагы куралган эмес. Теплоизоляциясы, резинасы өз ордунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын опцияларын дагы айта кеттик. Баасын дагы бир кайталайын. $13,200 бир гана нак акчага сатылат. Унаа Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерин айтайын. 0990 555 752. Машина Кейзи каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөр бар болсо ушинтип жандуу кылып өзүм тартып берем. Алыста болсоңуздар унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып биздин WhatsApp номер 701-118-118 жөнөтсөңүздөр жарыялап чыгарып бергенге ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.